Dışkı karızın gölümü içkidin produktuğa karat 60%'dan aşpasın dedik elek. Biz 41,7%'a düşürdük. Antken içkidin produktuğa dağı üstü. Anan biz algan karızların gölümün dağı göpkö götürgön yeribiz jok. Mamlekette karızdı, anın içinde dışkı karızın 2022 yılga belgilengen summasın toluğu menen tölödük. Процентер үчүн же болсо задержка деп мен өзүм депутат болуп жүргөндө бир жерден көп айтчу элек. Биз ошонун баарын токтоттук жана тышкы карыз деген коркутууну толугу менен жокко чыгардык десек болот. Бир нерсени сиздерге айтып коюшум керек, эми тышкы карыз бирде өсөт, бирде азайып турат, бирок биздин өкмөт бүгүнкү күнү бөлөк өнүккөн өкмөттөрдүн ыкмаларына жараша өзүбүздүн ички экономикабыздан акчаны көбүрөөк алып, тышкы карызды азыраак алып отурган саясатты киргизип атабыз. Ушунун үстүндө бара бара иштеп кете беребиз.